Батыш автобекетти биз которуу маселеси, калп айтпасам, мына май айынан башталган. Негизи айдоочулар менен, жүргүнчүлөр менен, баары менен ушу маалымат чыгып, автобекетти баарын эле, чыгыш автобекети жаңы салынбадыбы Алматинка, эме, объезднойдо. Анан кийин ошол жерге алып барабыз деген аракетибиз болгон. Бирок айдоочулардын, жүргүнчүлөрдүн суранычы менен, анан сунуштамалары менен биз объезднойго түшүп калсак, анда пробкадан пробка жаралат, ошондуктан башка сунуштарды бергиле дегенде, ошо жол тыгынын эсепке алып, башкасын алып туруп, биз ошол жерди сунуштадык. Бул автобекеттин ары эле жылдырсаңыз болот. Жок, алар деген көчөт. Алар деген курулуш иштери бүткөндө, бул деген жанакы аэропортко бараткан жолду көргөнсүңөр да, жанагы ошо сол жагына Ош базар, жаңы Ош базар, анан автобекетти курулуш. Убактылуу, дагы бир жолу түшүнүш керек, бул убактылуу автобекет, фундаменти менен эчтеке курулбайт. Бүгүнкү күндө биз ал жерге шагыл төшөп, бүт мындай убактылуу, ыңгайлуу боло турган шарттарды түзүп атабыз. Дагы биз бир жумалык жумуш аракетибиз калды. Бир жумадан кийин болгон шарттар ал жерде болот.